Азыр мынабу бийликтин телеканалдары, өткөндө мына врач турат, эй, врач Сопу келгин. Азыр ушу бийликтин телевидениясы эмне үчүн ушунча элдин астына келип, элдин көйгөйүн тартып неме кылбайт дагы, бир өзүнүн немеси менен өлгөн бир 3 жашар, 3 айлык баланы Күлчөгө чейин келип, телевидениялар келип тартып, ушундай болду, ушундай болду деп. Мына ошо канчалык чын, канчалык жалган? Мына сиз дагы угуп алыңыз, барганда айткандай болуңуз. Мына сен айтып кой, мына врач катары. Саламатсыздарбы, урматтуу калайык калк, урматтуу Курманбек Русланович, куш келипсиз Алай жергесине. Мына 2 күндөн бери ушундай бир чоң шоу деп же болбосо биздин медицина кызматкерлеринин кызматын саясатташтырган азаматтарыбызга дагы бир жолу айтып коет элем да. Мына кечеги күнкү мына биздин пикетчилер кармалып, өтпөй калып, анан кийин менин балам мындай бул жашоодон көз жумуп калды деген сөз, ал жалган сөз, ал түп түз жалган сөз. Мына салам дагы карыз, айлык дагы карыз дейт. Мен сиздерге бир саламды айтып, өзүмдү бир айтып коеюн деп, милдетимди аткарып коеюн. Ошол баланын тайнеси менен азыр мен сүйлөштүм. Ал айтты сиздерге чоң салам деп, ыраазычылык билдирди сиздерге. Чоң ыраазымын ошол жерде пикетке турган адамдарга деди. Өздөрү жол акыны өздөрү төлөп, таксиге өздөрү салып, эч кандай бир тоскоолдуксуз жөнөтүшкөн деди. Мен дагы Ахматбек Келдибековичти аябай колдоймун деди. Аны биз республикадагы чыгаан Алайдын улуу инсандарынын катарына кошуп, мен өзүм сыйлаймын деди. Убактым болсо барам дегендей деле бир эмеге келип, сөзүн аябай арданып туруп айтты. Анан эле ошол нерсенин ортодогу чагымчыл бир кандайдыр бир куй супурлар күүлөп, бул ушундай тосуп алды, мындай болду деп айткандын өзү, дагы бир жолу айтып коеюн, жалган сөз. Ал Бишкекте ооруган, Бишкекте ооруп жүргөн, Бишкектен бул Алайга келген, өзү Кооруга турмушка чыккан жүркүндүк кыз экен. Бул жерге келип, өзү карай албастан, карай албаганбы же ошо тайнеси чакырганбы, келип, бул жерде чогуу карайлы деп, бул жерде дагы карай алышпай, эми оору дейт, ооруну айттырып келбейт, мен мына күнү кетем дебейт, келем дебейт экен. Ошол үчүн бизге оор акыбалында дагы бир үмүт кылып алып келген. Биз дагы ошол үмүттү улайлы деп, Күлчөгө өзүбүздүн коштобузда жеткизип келгенбиз. Бул жерде эч кандай сиздерде бир күнөө жок. Мен дагы бир, Курманбек Осмонович, сизге дагы айтып коеюн: барыңыз Бишкекке, барып мына КТРдин, ЛТРдин, интернеттин борборлоруна айтып коюңуз: пикетчилердин тартиби аябай жакшы. Мына бул жергиликтүү дарыгер болгондуктан мен карап атам өзүм. Бул жердеги келген, эми айтып коеюн, көзү өтүп кеткен инсандар болуп атат, аларды бир тоскоолдуксуз өтүп атат. Ооруган адамдарды мына мен өзүмдүн коштоомдо өткөзүп атабыз, өзүм карап туруп, өзүм алып жөнөтүп атамын. Бул жерде аларды эч ким кармап алган жок. Ооруган адамдарды туура түшүнүп жөнөтүп, тоскоолдук кылбай эле өтүп жатат, туурабы, туугандар? Ооба, рахмат эми сиздерге, чоң рахмат. Баягы балдар, апасы менен мен сүйлөштүм. Телефондон мага чалды, айтты: менин баламды жөн жаткызгылачы деди. Келгенимде тынч өткөздүңөр, тынч кетти, эми балам кубарып калды эле, көп болсо бир мүнөт тургандыр деди, өттү, үзүлүп кетти, баламы жөн жаткызгыла деди.